Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылында турабыз. Кеңештен ыктыярдуу таксырдан өзүңүздөр көрүп турган аттын красавчиги, жылтыраган кара кашка ат чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, туугандар. Мына, өзүңүздөр көрүңүздөр, ат жакса, байланыша бересиздер. Ыктыяр, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аттын зору, тазасы чыгат экен буюрса. Аттын удары чыгат буюрса. Канча жаштагы ат чыгарабыз? Ат 4 жаштагы ат. Ат жаңасы, 4 жашар. Таза, заңы неме, асыл. Өтө сындуу ат экен, э, жаныбар. Кабактары, мүчөлөрү келишкен. Көрө элек, жаңы мингич. Жаңы минги, жаңы тарбиябы? Эми минип үйрөтүп койгон, туруп калды да. Мен мына мингениме эч канча күн болду эле. Жашы кандай болду, жашы? Жашы 4 жаш. Бутуң кыймылдап кетсе, сатыңан чыгып кетем деп. Жашы 4 жашар, жаман зарда миң окшойт. Эгарды кармап билесиң, коркуп. Мынакей, атты көрүңүздөр. Секин ошондой бастыра берсең, эми мындай алдынан, артынан байкаңыздар. Бул эми теги боюнча кандай болду, теги? Теги боюнча Польша бар го дейм. Эми линиясын өтө мактады. Эми биз мындай кылабыз: ушул ат. Ушул ат, ушул тери. Тери бою 1.75, 73кө өлчөп алсын. 73кө өлчөп алат уровеньге. Ооба. Тени башына жооп. Тени башына жооп, полный, кудай кааласа. Мынакей, көрүңүздөр. Буяктарын. Сынды. Көчтөрүн. Сынды бериптир, э. Өзү тээп тиштеп жаман өнөрү жок бекен аттын? Колго өтө жооп. Колго жоош. Колдо жерде туруп сылап кашырсаң, чатынан чыгып кетесиң аракка бери кашып. Үстүнө чыкканда өзүң коркуп минесиң. Өзгөрөбү? Дукталат экен да, духту, а. Мындай жеңилин менен көрө элек, чынын айтсам. Коркуп минесиң да. Үстүлөрү кандай, аттын үстүлөрү? Аттын үстүлөрү жыг, э. Талабы? Ооба. Азыр коркутканда үстүн бир тартып койгондо зор болот эле го, үстүнө чыккан адам билет. Үстүнө чыккан адам түшкүсү келбейт. Кличкасы кандай эми бул аттын? Кличка? Кличка Генерал деп койдум. Генерал. Бул эми азыр ысыкта өзү турганындагы окшойт ат, а? Турган ат, турган ат. Турган атпы? Кереги жок, буну азыр бир кое берсең, токтото аласыңбы, албайсыңбы, курч нерсе экен. Курчтугунда сөз жок. Генерал деп коюлган. Ошондо 4 жаш. 1.73кө өлчөп алат алган адам, уровеньге ошондой болуп калабы? Ооба, өлчөп алат 73. Этинге коюп койдук эми. Кабактары да өтө таза экен, э, жаныбардын да эти. Мынакей, өзүңүздөр көрүңүздөр. Баасы кандай болду, таксыр? Баасын 12ге коебуз. Талаша турган кылып. 12 000 доллар. Эми элдерден көрүп атабыз кандай аттарды, о, паян пиян деген. Эми мунаны өзү атты келип минип көргөн адам баа берип алат, э. Атты минип көргөн адамбы? Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Бул кичине эле кое берем десең, кетем дейт экен да. Мынакей, өзүнүн жылуулорун көрүп турасыздар. Ол көп кыйнаштын кереги жок. Камчы кереги жок окшойт, а? Э, камчыны алсаң, коркпосуң камчыдан. Эми кайсыл номерлер менен байланышат? 0775 менен. +996 775 менен. 45 12 12. 45 12 12 номери менен байланышасыздар. Мына, Ыктыяр таксырдын Генералы эфирде болду, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, туугандар.